Бул Тилек, биздин стратегиялык коммуникация боюнча директор. Атам өзүнүн кеңешчилерин стратегия түзгөнгө жардамдашкыла деп 2 күнгө жөнөтүптүр. Биз каякта бир болбогон нерселерге убар болуп жатат окшойбуз же аныбыз эч кимге кереги жок. Биз деген вирустук ролик тартышыбыз керек. Балким, көбүңөр мени билбешиңер мүмкүн, бирок ишенип койгула, мени тааныйсыңар. Мындай болгондо көзгө тааныш болуп жатабы? Муну менен тескерисинче уят болуп жаткан жокпузбу? Бул деген вирустук ролик да. Алтынбек шайлоо жарышында дагы деле алдыда. Сен биздин мектепке жаңы келип, шарттарын түшүнө албай атат окшойт, э? Ал эми Аянага болсо шайлоочуларыбыздын 3 пайызы гана добуш берүүгө даяр. Мен сенден коркпойм. Сиз добушту кимге берет элеңиз? Айым атактуу талапкер көрүнөт. Сиз Аянаны айтып жатасызбы? А, ооба. Алар менин атымды да билбейт экен го. Аяна секирип калган болбойбу.